Assalamu alaikum туугандар. Буга бул сумканын сүрөтүн көрүп эле кызыккандар көп болуп аткан үчүн дагы бир жолу видео тартып коёюн деп чечтим. Бул сумканы, мына курук сумканы мен биринчи жолу өзүм кызыгып биринчи жолу тиктим. Анан кийин эми жаңы үйрөнчүк болуп өзүм кандайынан кантип коюш керек, замокторду ошолорду кыйналатып тиккенге бул биринчи работам деп 1000 сомго сатсамбы же өзүм көтөрсөмбү деп тарткан видеом бар эле. Андан кийин мен экинчи сумканы тиктим. Бул аябай жакшы чыкты, уже аябай жакшы чыкты. Буну 2000 сомго сатам. Алуучулар болсо, кызыгуучулар, бул өзүмдүн да интересим просто. Кандай дейт экен, кызыгат экен деп кардарлар чыгат экен деп буга чейин 1000 курак төшөгүн курап сатып жүрөм. Анан сумканы эмне дейт экен деген ойдо сумка баштадым. Эми бул сумкага кызыккандар болсо ушу Ару медиа каналынын администратору болом. Эмнеге темага номерим жазып коем. Кыргызстан боюнча заказ берсеңиздер болот, сурап билип кайрылсаңыздар болот. 0773-46-06-13 номерине. Ошол бир видеону мен өзүмдүн номерим, адрестерим айтылбай калган. Ноокатта жашайм, ноокатка жетпей айылда үйдө тигем. Эми айтылбай калгандыктан номерим, адресим суроо талаптар көп болуп атат. Ошого байланыштуу ошол видео тартылды.